урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу депутаттар, азыркы учурда жергиликтүү кеңеш шайлоо жөнүндө мыйзам кабыл алынды кече жакында. Ал жерде билим жөнүндө дагы жазылып калды. Ал жерде бирдиктүү шайлоо күнү деген жазылып калды. Ал жерде аялдар боюнча, жакшы билесиздер, аялдар боюнча квота 30% каалайбызбы, каалабайбызбы, аял киши шайлоого катышса, ал биринчи место алабы, экинчи место алабы, үчүнчү место алабы, ага карабайт. 30% ошо резервде турган аял ал депутат болот деп, бул дагы жакшы. Анткени аял киши ар дайыма социалдык абалды дайыма карап турат. Бул бала чака, бул үй бүлөлүк баалуулуктар, бул инфраструктурный жагынан ал жерде көбүрөөк аял киши көбүрөөк ошо көңүл бурат экен да. Ошого бул дагы мен ойлойм бул туура болуп атат. Биздин жогорку кеңеште дагы ушул тизме боюнча аял кетсе, аял келет деген ушул нормалар киргизилген да. Бардыңарга ийгилик каалайм. Ошол мыйзамдар жакшылап окуп чыксаңар, планды алдыга койсоңор, мен ойлойм дайыма сиздерде жеңиш болот. Мен сиздерге ийгилик каалайм. Эмне үчүн? Өзүм негизи мен жергиликтүү кеңешти дайыма колдоп келем. Анткени жергиликтүү кеңештин депутаты элдин жанында ар дайыма. Өзү негизи бюджетти бөлүш керек. Айылдык кеңештин төрагасы айлык алыш керек. Секретариат болуш керек. Ушундай ойдобуз. Керек болсо жогорку кеңештин бюджетин силерге бериш керек. Экинчи дагы тиги маселе бул жогорку кеңеш менен жергиликтүү кеңештин байланышы дагы күчөтүш керекпиз. Анткени бизден чыккан мыйзамдар, бизден чыккан токтомдор сиздерге да тез арада барып, сиздерге мындай түшүндүрмө иштери мененби же кандай башка иш-чаралар менен сиздер таанышыш керексиңер да. Ошондо бизде тыгыз байланышта иш болот. Анткени сиздерден дагы маалыматтар келип турса, ушундай мыйзамдар жазылыш керек деп айтылып турса, ошол дагы бизге дагы жакшы өбөлгө болот да иш-чарага. Ошого сиздерге баарыңыздарга ийгилик каалайм, ден соолукта болгула. Андан кийин дагы бир жолу Ария Юсаевке чоң рахмат айтам. Биздин мына жергиликтүү кеңештин депутаттарына сиздер урмат сый көрсөтүп атасыңар. Андан кийин мен дагы сиздерден бир суранам. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ушу жергиликтүү кеңештин депутаттарын Америкага, Европага, мындай өнүккөн мамлекеттерге апарсаңар. Ал жерде жергиликтүү кеңештин депутаттары менен таанышсын, ал жерде маданий жагынан, башка иш-чара жагынан көрүп, анткени ал жерден дагы ушу маданиятты Кыргызстанга алып келип, ушундай эл бар экен, анын элдин маданияты бар экен деп айтып келсе, эл дагы ошо умтулат экен. Мен ошо мамлекетке баргым келип атат, ошо мамлекетке мен баламды жөнөтөм окутканы деп, мына ошол мындай түшүнүк болот да. Ошон үчүн сиздер мындай акчадан аябай көбүрөөк жергиликтүү кеңеш депутаттары көңүл бурсун. Рахмат, жок. Ийгилик болсун баарыңарга.